Parlamentke ministerler kabinetin törögasy Akılbek Japarov baştagan hökümettin bir qatar müçölörü geldi. Oturumda Akılbek Japarov söz sülüp, gündün aktualdu teması bolgun Баткендеги чегара маселесине кенен токтолду. Ал бүгүн 7 миллиончу кыргызстандык жарык дүйнөгө келгенин айтып, калктын демографиялык өсүшү тездеп жаткандыктан ар бир чарчы жер абдан маанилүү экенин белгиледи. Биз барыбыз ушул жерде отурган депутаттар, сиздер менен чогу болуп чегара маселесин чечип бербесек болбойт. Бул кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгы дагы келечеги. Кыргыз-тажик чегарасында акыркы чекитти коюу үчүн Россия Федерациясы дагы өз позициясын билдирди. Москвадагы мамлекеттик архивтерде сакталып турган союз убагындагы карталар, материалдар, республикалар арасындагы жер бөлүштүрүү боюнча чечимдердин түп нускалары көтөрүлүп, каралат жана аларды тастыктап беришсе буйурса, кыргыз-тажик чегарасы боюнча да макулдашууларга бир кадам жакындаган болот элек деген ойдобуз. Министрлер кабинетинин төрагасы 6 миллиард сомдон 8 миллиард сомго чейинки каражат Баткен облусундагы жабыр тарткан үйлөрдү, объектилерди калыбына келтирүүгө, жолдорду салууга, компенсацияларга, облусту өнүктүрүүгө жумшалып жатканын маалымдады. Ошондой эле ал Баткен облусунда чек арадагы кагылышуудан аут болгон жарандардын жакындарына берилчү компенсация тууралуу маалымат берди. Каза болгондорго компенсация үчүн бюджет менен өзүнчө берилип жатат. Жана берилет. Каза болгон аскер эмес 15 жаранга 1 миллион сомдон берилет. Жарадарларга да жаракатына жараша компенсациялар төлөнүп турулат. Бул боюнча чечим өкмөттүкү чыкты. Ал эми аскер адамдар боюнча ар бир каза болгон баланын өздүктөрү аныкталып, канчадан алары боюнча суммалары такталды. Укуктук жана кимдик документтерге тийиштүү органдар менен иштеп жатабыз. Мектеп окуучуларынын саны акыркы жылдары 50 миң балага өскөн. Учурда өлкөдө 1 миллион 407 миң окуучу бар. Акылбек Жапаров келечек муунга ыңгайлуу окуу шарттарын түзүп берүү үчүн эми жылына 25-тен жаңы мектеп куруу муктаждыгы жараларын билдирди. Июль айында Билим берүү жана Илим министрлиги Кыргызстанда мектептердин саны 37ге көбөйүп 2296'дан 2333'кө жеткенин маалымдаган. Мектепке чейинки типтүү билим берүү уюмдарына балдардын камтууну дээрлик 4000 балага көбөйтүүгө мүмкүндүк болду. Азыр 200 миңден ашык бала бала бакчаларга барып жатат. Азыркы учурда республикалык бюджеттин эсебинен 55 бала бакча салынууда жана жылдын аягына чейин жаңы 14 бала бакча салынып бүтөт. Курулуш агенттиктин маалыматы боюнча акыркы 10 жыл ичинде 24 гана бала бакча салынган. Биз 2 жылдын ичинде 26 бала бакча салдык. Жыйында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Баткен облусу боюнча баяндама жасады. Ал чегарадагы тажик тараптын куралдуу кол салуусунун кесепетинен денесинен оор жаракат алган 7 адамга 200 миң сомдон, жеңил жаракат алган 23 кишиге 100 миң сомдон берилгенин билдирди. Төрөбаев Баткен облусундагы бузулган үйлөрдү куруу иштери активдүү жүрүп жатканын кошумчалады. Жабыр тарткан турак үйлөрдү куруу иштери боюнча жашоого жараксыз 423 турак үйлөрүн ичинен 184 үйгө траншеялар казылып, жалпы жумуштар башталган, 49 фундаменттери куюлган. Мындан тышкары Баткен район Капчыгай жана Достук айылдары толугу менен кайра салынууга тийиш болгондуктан кошумча дагы 32 жаңы турак үй курулат. Жалпы 455 үй түзөт. Буга 1,5 миллиард сомдон ашык каражат бөлүндү. Ошондой эле жыйында өлкө экономикасын жана калкын 2022-2023 жылдардын күз-кыш мезгилине карата даярдоо каралды. Былтыр бул багытта таңкыстык байкалып, мамлекет башчы ага байланыштуу кырдаалды тезинен чечүү керектигин айтып, тиешелүү органдарга тапшырма жүктөгөн. Жыйында Жогорку Кеңештин депутаты Улан Бакасов дагы бул маселени көтөрүп, министрлер кабинетинен кара алтындын өлкөнүн бардык аймактарына текши жетишин камсыз кылууну өтүндү. Былтыр кыш оор болгондуктан көмүрдүн баары Бишкекке тартылып, нарында элдерибиз акчасын колуна кармап көмүр таппай калышты. Быйыл дагы сиздерден сураныч ушундай жагдай болуп калбасын, нарында карап койсоңуздар, баарына Бишкекке кетирөрбө нарында да бөлүп берсеңиздер. Андан тышкары отурумда эмгек мигранттарынын чет жерлердеги абалы, мектеп жана мектепке чейинки билим берүү чөйрөсүндөгү жагдайлар каралды. Буга чейин Жогорку Кеңеште өкмөттүк күн сентябрь айына пландалып, түрдүү себептер менен 2 жолу жылдырылган. Мырзайым Жолдошбекова, Самат Дөлүтакунов, 5-канал.